9-күн Кыргызстанды велик менен айланып, эртең мененки чайды ичип, Жалал Абадтан чыгып кеттим. Жолдо баратсам, ушундай Кыргызстан деген айыл бар экен, өтө таң калдым. Жаңы салынган жол Жалал Абад шаарынан 10 километрден кийин башталат экен. Негизи 9-күндү эки бөлүккө бөлүп койсо болот экен. Бул Таран базарга чейин, Таран базардан кийин. Анткени дегенде ага чейин мен жолдон ырахат алып келаткам, именно жаңы асфальттан. Таран базардан сразу эле өтө крутой спуск башталат экен, и ошол спускта уже тоолордун түрлөрү байкалат экен: каньон десең каньон, жашыл десең жашыл, бийик десең бийик, арчалуу, бактуу десең бактуу, ар кандай тоолор экен. Ал жактагы подъемдон чыкканда кайра эле ошондой башталат экен, айлана жапжашыл негизи.